Салам алейкум. Алейкум салам. Аксакал, кандайсыз? Жакшы. Ден Жакшы. соолугуңуз жакшыбы? Кудайга шүгүр. Неберелериңиз кандай болуп калды? Жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшы. Бул биздин кошуна Болот. Кургак учук оору менен ооруп калган тура. Ооба. О, менин билишимде, кургак учук менен ооруган адам ооруканада көп жатып калчу эле. Бул бала чакасы эмне болот? Биз кандай жардам көрсөтө алабыз? Азыр, аксакал, амбулатордук шартта дарылануу ыкмасы бар. Бул амбулатордук дарылануу оорулууну күнүмдүк жашоосун бузбайт, коомдон чектетпейт, үй бүлөсү менен бирге болууга мүмкүнчүлүк түзөт. Жардам дейсиз, кодулабай эле мурункудай мамиле кылганыңыздар жакшы. Анан өзүңүздөр да кам санабаңыздар. Оорулуу дарыны ала баштагандан тартып коомго коркунуч жаратпай калат. Жакшы. Жакшы туруңуздар. Жакшы бар.